Урматтуу депутаттар, силер каникулга чыгып кетип атасыңар. Эс алганы эмгек көргөзүнө кетип атасыңар. Бирок силер жасабай аткан бир ишти эскертип силерге айтып кайрылгыбыз келип атат. Мына бир депутатыңар, мына 90 депутаттын арасында бирөөңөр дагы кооперативдер жөнүндө бир ооз ача элексиңер, жарытып. Эмне силерге эл айтпай элеби, кайрылбай элеби силерге? Кайрылып атат, даттанып атат, бирок укуктуңар келбей атат. Анда эмесе бүгүнкү күндө канча үй бүлө ушул кооперативдин айынан ажырашты. Канча үй бүлө мекенин таштап бүгүн миграцияга чыгып кетти. Канча үй бүлө бүгүнкү күндө оорукчан болуп калды. Мына ушул нерсени силер сезесиңерби? Эмне үчүн кооперативдер жөнүндө бирөөңөрдө үн катпай атасыңар? Бизде качанга чейин ушундай мошенниктер, аферисттер элди алдап, элдин акчасын тоокелчиликке салып, кээ бирлери өз кызыкчылыктарына пайдаланып келиши керек. Силер элдин өкүлүбүз, элдин маселесин көтөрөбүз, элге мындай бир калкан болобуз деп барбадыңар беле жогорку кеңешке? Биз ушул нерсени силерге айткыбыз келип атат. Мына кооперативдер бүгүнкү күндө бир дагы альтернативдик мол кырдаалдан чыгып кете турган программасын сунуштай албай атышат. Баягы эле эски адаты, эски араба менен кетип баратышат. Күндөн күнгө кырдаал оорлоп баратат. Күндөн күнгө үй бүлөлөрдө ызы чуу, уруш талаш, жаңжал болуп атат. Гана силердин пайдаңар, гана силердин жакшылыгыңар. Силерди ошон үчүн шайлады эл. Силерде бүгүн бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Мыйзамга өзгөртүү киргизип, ушул көпчүлүктүн канын какшатып аткан кооперативдин жетекчилерин жоопкерчилигине тартып, камап, мүлктөрүн конфискация кылып мамлекетке. Бүт барысын чегине сала турган мүмкүнчүлүк бар эле го силерде. Укук коргоо органдарын бүгүн баарыңар көзөмөлдөйсүңөр, башчыларын баарыңар көзөмөлдөйсүңөр. А эмнеге силер бүгүн ушул жагдайда башыңарды катып атасыңар? А силер кыйраткандай эми эмгек көргөгө кетип баратасыңар. Мына ушул нерсе бизди абдан таң калтырып атат да. Ошо 90'лардын арасынан бирөө дагы чыкпай атат ушул кооператив жөнүндө маселе көтөрүп, кооператив мыйзамдарына өзгөртүүлөрдү киргизип, ушул элдин кызыкчылыгын, элдин тарабына иштей турган бирөөң чыкпай атасыңар. Бул мошенниктер качанга чейин элди алдашы керек? Буларды жоопко тарта турган мезгил келди. Ар бирин мына бир киши эмес, миңдеген кишилерди алдап койсо болот экен бизде. Миңдеген кишилердин акчасын алып койсо, беймарал жүрө берсе болот экен. Мунун үлгүсү ошол кооперативдин жетекчилери. Ихсан кооперативи, Ансар кооперативи башында турат. Эмне үчүн жоопко тартпай атасыңар ушуларды? Булар акчаны чындыгында ошо кооперативге салдыбы? Же курулуш компанияларды ачып алдыбы? Же жерлерди сатып алдыбы? Же башка жактарга акчаны салдыбы? Биз ушул нерсени талап кылабыз. Тездик менен ушул нерсеге реакция кылгыла. Каникулга деп дагы жоголуп, дагы канча ай эл такшап жашашы керек? Бүгүн урматтуу эл журт, урматтуу кооперативден алданган жарандар, силерге эң чоң баштапкы күнөөкөр кооператив эмес, кооперативдерге жол ачып берген депутаттарда мыйзамдарды ошол караш керек, ошол мыйзамдар менен чектеп бериш керек эле. Ушул депутаттардын айынан чартаң теп, талтаңдап жүрүшөт тиги кооперативдин жетекчилери.